Эч качан болбой жамандыгың, элимде болсун амандык. Коомго сөзүм айтайын, кесе албайт эч ким тилимди, камалса мейли камалдык. Азыр өзгөртөбүз тууну деп, өзгөчө кылдык чабалдык. Кайсыл доор болсо да, камандар кылат камандык. Аларга кыл торкоону жапса да, кыраан деп мактап жатса да, кылганын койбойт арамдык. Адамча жашап өтөлүң, адам болуп жаралдык. Атуулуңо менмин кыргыздын, пикирим айтам жарандык. Кызыл туу, кыргыз байрагы көктө турсун желбиреп, көз көнгөн тууну көргөндө көкүрөк турсун элжиреп. Өзөгүм билбем калмакпы өзгөртүш үчүн байракты? Демигип жүрөт бирөөлөр, демөөрчү болуп берди деп, сай сөөгүңдү сыздатат сүйлөп жатса келжиреп. Акылың анын канчалык, ал жайынан айталык. Ал кайдан чыккан демөөрчү кыргыздын туузун бузууга? Кызыктар болгон анчалык сырткы күчтөрдүн бул жерде сыйкыры турат байкалып. Ойрондор балким жүргөндүр ойротуш үчүн өлкөнү, ошолордон каржы алып, койгонсуп шумдук иш кылып, корустон болуп жүрүшөт күн желесин шиш кылып. Тим карап калбайм кетсе да тил үзүлүп, тиш сынып, жалгыз башын ойлогон жаманын арбын чоңдордон. Калкым, жашайбыз качан иш жылып? Өзгөрсө эле желекти, өзгөрөбү жаштарың, өзгөрөбү жашкарың? Топук кылып бечара тоюнабың ачкарын. Эгемендик алганда эң алгачкы желегим, балбандар чыгып дүйнөгө желбиреткен желегим, бүт дүйнөнүн элине таанылып жаткан желегим, баатырлар шейит кеткенде табытынын үстүнө жамынып жаткан желегим. Өнүкпөй кыргыз жатканга күнөөлүү желек болдубу? Казына тоноп чачканга күнөөлүү желек болдубу? Ташталып балдар жатканга күнөөлүү желек болдубу? Сойкулук кылып жатканга күнөөлүү желек болдубу? Суу азайып кеткенге күнөөлүү желек болдубу? Кымбатчылык болгонго күнөөлүү желек болдубу? Күн карама болгондор өзгөртөм деп желекти жең өздөрүнүн түрүнө окшоштуруп койдубу? Туура жол таппай алдыга туптунук жолду тапкансып, тууга асылып калды да. Эссиздер туугаң асылып, элди салба кайгыга. Биримдикти туу тутуп, биз кетиш үчүн алдыга, биригели, кыргызым, бир туубуздун алдынан.